Аталган 2017-жылдын ноябрь айынын аягында дүйнөнүн көңүлүн өзүнө бурган Ислам мамлекети террордук уюму утулуп калды. Чыгышта ал башкарган акыркы шаарлар. Бул топ бир нече айдын ичинде кантип башкарган? Улуу Британиянын чоңдугуна жеткен аймакты көзөмөлдөдү. Келгиле картага карайлы да дүйнөлүк согуштун тарыхына көз чаптыралы. Ислам мамлекети. Сирия менен Ирак жакынкы чыгышта экөөнүн ортосунда жайгашкан жана диний кызганычтан алган чоң ватандаштар. Сауд Арабия жана Иран. Сауд Арабия араб дүйнөсүнүн бир бөлүгү жана анын 87%ын сунниттер түзөт. Ал эми Иран негизинен перс жана шииттерден турат. Иракты болсо суннит болгон Саддам Хусейн башкарган. Сирияда калктын 13%ы Башар Асад алавитти жактырган. Шиит исламынын бир бутагы 2000-жылы атасын президент кылып алмаштырган. Акыры эки мамлекетте тең курамына кирген этникалык күрд азчылыгы бар. Калк 35 миллионго жакын бир нече аймакта жашайт. Аймактагы ресурстарга көз чаптырсак, ошол кезде Иракта дүйнөдө белгилүү болгон 3-ири мунай запасы болгон. 7 негизги тала, анын экөө бургуланып жатат. Саддам Хусейн Ирактын мунайын 1972-жылы улутташтырган, ошондуктан аны гана казып алууга болот. Улуттук компаниялар тарабынан 2003-жылы АКШ терроризм менен күрөшүү шылтоосу менен жана массалык кыргын салуучу куралдар эл аралык коалиция түзүп кулаткан. Ирактын өкмөтү 3 жуманын ичинде андан кийин убактылуу түзүштү. Уюм Саддам Хусейнге байланыштуу бардык нерсени басуу үчүн жооп берди. Биринчиден, алар 1,5 миллион мүчөсү бар Баас партиясына тыюу салышты. Бюджеттик сектордун 2000 кызматкерин жумуштан бошоткон, андан кийин алар Ирактын куралдуу күчтөрүн жок кылышты. Күч 2000ден ашуун аскерди бошотту, негизгиси сунниттер. Мындай саясат өлкөдөгү абалды дестабилдештирип, козголоңчу топтордун пайда болушуна алып келет. Тез уюштурат жана күч алат. 2004-жылы ушундай суннит жихадчыл топтордун бири Усума бин Ладенге ант берип, Иракта Ал-Каида болуп калган. Кийинчерээк ал Аль-Анбар провинциясында негизделген жана Америка Кошмо Штаттарына каршы күрөшкөн. Коалиция жана шииттер жарандык согушту күчөтүп, кийинчерээк топтор дагы 5 куралдуу топ менен биригип, өздөрүн Ирактын Ислам мамлекети деп жарыялашкан. 2009-жылдын июнь айында Ирактын жаңы өкмөтү мунай кендерин аукционго коюп, трансулуттук корпорацияларга саткан. Ошол эле учурда Америка Кошмо Штаттары өз аскерлерин Ирактан чыгара баштады. Ал жердеги жарандык согуштун аяктагандыгы белгилүү. 2011-жылы элдик көтөрүлүштөргө каршы көтөрүлгөн араб жазы белгиленет. Негизинен бир нече ондогон жылдар бою бийликте турган лидерлер, бирок Сирия аяган жок. Көтөрүлүштөр армия тарабынан ырайымсыздык менен басылып, айрым солдаттар чөлгө кетүүгө аргасыз болушкан жана эркин Сирия армиясын түзүүгө. Аларды колдоп тез арада куралдандырып турушкан. Эл аралык коомчулук байкабай калган. Туруктуу армиянын тарабында салгылашуу. Ливандын Хезболласы жана Ислам революциясынын сакчылар корпусу болуп, Иранда жайгашкан аскерлештирилген уюм шииттер дагы Башар Асадтын союздаштары дагы. Чыр-чатактар өлкөнү туруксуз кылат да жана ага жол берет. Революцияны тезинен колго алган жаңы суннит жихадчы жана салафи фракциялар. Алардын арасында Ал-Каиданын бутагы болгон Ан-Нусра фронту дагы болгон. 2013-жылдын апрелинде Ирак Ислам мамлекети Ирак жана Левант Ислам мамлекети болуп калды. Ан-Нусраны камтыйт, бирок Ал-Каида жаңысын баштоодон баш тартты. Топ уюмдардын ортосунда байланышты бузуп, Ирак жана Левант Ислам мамлекети Сирияга өз алдынча кийлигишүүнү чечти. Июнь айында алар эркин Сирия армиясынын эсебинен Ракканы бир кыйла бөлүгүн басып алышат. Шаар анын саясий жана аскерий борбору болуп калган. Бул коркунучка туш болгон сириялык күрдтөр биригип өз алдынча автономиялык өкмөттү түзүшкөн. Алар ошондой эле коргоо бөлүктөрүн уюштурушту, YPG жана анын аялдар бутагы YPJ. Иракта Аль-Анбардагы сунни урууларынын көтөрүлүшү менен экинчи жарандык согуш башталат. Ирак жана Левант Ислам мамлекети аймакты тездик менен басып алууда.
Чабуул учурунда уюм мунай запастарды жана качып бара жаткан армия таштап кеткен аскердик техникаларды тартып алган. Июнь айында алар Ирактын 2 миллион калкы бар экинчи шаары Мосулду басып алышкан. Анын диний жана интеллектуалдык капиталы болуп калган. Бирок Киркукка бара жаткан жолдо аларды токтотушат. Ирактагы күрттөрдүн куралдуу тобу Пешкермес Ирак жана Левант мамлекети ислам мамлекети болуп анын аймагында халифат жарыялаган. Иран Иракты аскерий жактан колдоп аны ишке ашырган. Натыйжада Америка Кошмо Штаттары жаңы эл аралык коалицияны куруп жатат. 69 өлкө бирге бул коалицияны колдоо үчүн жооптуу болот. Ислам мамлекетине каршы күчтөр жана анын каржылоосун токтотушкан. Дүйнө жүзү боюнча козголоңчу жихадтык топтор ислам мамлекетине ант бере башташты. Сириянын түндүгүндө ислам мамлекети күрттөрдү Кобанга кайтарып берди. Түркиянын чек арасы бирок бир нече айдан кийин эл аралык уюмдун колдоосу менен коалиция күрттөр бийликти басып алышып ислам мамлекетин Асад көлүнө кайра сүрүп салышты. Андан кийин алар чек араны басып алуу менен ислам мамлекетине чоң жеңилүү беришет. Негизги өтүүчү жер Тель-Абад шаары. Мунайды, курал-жаракты жана чет элдик согушкерлерди аткезчилик үчүн. Сентябрдын аягында Россия тарыхый өнөктөш Башар Асадты колдоого киришти. Ошондой эле ал Тартус шаарында жайгашкан жер ортолук деңиздеги жалгыз деңиз базасын коргошу керек. Биринчиден ал Аль-Нусра фронту Сириянын калкын 20-25% көзөмөлдөгөн козголоңчуларга кол салды. Ошол эле учурда күрттөр биригип жаткандыгын жарыялаган. Сириянын демократиялык күчтөрүн түзүү үчүн башка козголоңчу топ. Алар Рожава федералдык округун жарыялап, жаңы кызмат орундарын ээлөөгө аракет кылышкан. Бул Түркиянын реакцияга салган тескерисинче дипломатиялык көз караштан обочолонуп, түрктөр алгач Россия менен байланышты калыбына келтирип, андан соң Эфрат калкан операциясын башташкан. Ал ислам мамлекетинин чек арасы боюнча акыркы аймактарын басып алган. Иракта Синжарды бошотуп жаткан Пешмерге Мосулду басып ала баштады. Ирак армиясы февраль айында Түркия Аль-Баб максатына жетти жана Манбижди күрттөрдүн тартып алууга аракет кылышкан, бирок АКШ жана Россия буга жол берген жок. Андан кийин Түркия расмий түрдө Сириядан чыгып сунуш кылды. Эркин Сирия армиясынын козголоңчулары басып алган жерлер. Ислам мамлекети ар тараптан алсыра утулуп калганда Сириянын демократиялык күчтөрү Раккага кирет. Мосул бир айдын ичинде толугу менен бошотулду. Ирак армиясы жана анын союздаштары тез арада аймакты кайтарып алууда. Бирок ирактык күрттөр улуттар аралык арыздашууну жандандырган көз карандысыздык үчүн референдум уюштуруп жатышат. Андан соң Ирак өкмөтү иш-аракетке кирип стратегиялык аймактарды көзөмөлгө алган. Анын ичинде мунай кендер жана маанилүү чектер. Ракка азыр толугу менен бошотулуп, кийинчерээк тез аранын ичинде ислам мамлекетинин көзөмөлүндөгү калган шаарлар менен айылдар. Бүгүнкү күндө ислам мамлекетинин жакынкы чыгышта аймагы жок. Бирок анын башкаруусу натыйжасыз болбойт. Азыр Иракта морд тынчтык сакталып калгандай. Негизги үч жамааттын ортосундагы тең салмактуулукту табуу менен өлкө калыбына келиш керек. Сирияда 400 миңден ашуун адамдын өмүрүн алган жарандык согуш. Ал ислам мамлекетинин чек арасы боюнча акыркы аймактарын басып алган. Айрым аймактар дагы эле көзөмөлдө турат. Козголоңчу топтор Башар Асад бийликке жана күрттөрдүн кыймылына жабышып, маанилүү фактор болуп кала берет. Акыры Иран менен Россия дипломатиялык бул чыр-чатак менен бекемделген окшойт. Сауд Арабия болсо азыр Йемендеги хуфсилер менен согушуп жаткан дагы бир жаңжалда башталды. Иран колдогон шиит козголоңчулары. Бирок бул тууралуу кийинки видеодо талкуулайбыз.